Жолдош генералдар жана офицерлер, жолдош прапорщиктер жана сержанттар, урматтуу коллегалар, бүгүн сиздерди келе жаткан жаңы 25-жылыбыз менен чын дилимден куттуктайм. Бүтүп бараткан 2024 күжүрмөн жылда баарыбыз чогулуп, чоң чоң ийгиликтерге жеттик, көп көп жетишкендик. Бул деген ушу биздин биримдигибиз, бир план менен, бир идея менен келаткан жылдын жыйынтыгы. Күжүрмөн даярдыкта турган аскер бөлүктөрдү, кошундарды, ошол жердеги өздүк курамдын, жетекчиликтердин ылдый жактан баштап борбордук аппаратка чейин, генералдык штабка чейин ар бириңердин ушул жердеги салымыңар. Буюрса, быйылкы жылда жетишкендиктердин эң негизгиси 30%га тартип жагынан жылыш бар. Түштүк батыш оперативдик башкармалыкта, ошол региондо биз жаңы ремонттук базаны ачып атабыз. Канча деген техниканы ремонттодук, күжүрмөн сапка койдук. Эң негизгиси, биздин иштерибиздин жыйынтыгы бүгүнкү күндө элибиздин тынччылыгы, чек арабыздагы бир дагы ушул жылы ок атуулар болбой, кагылышуу болбогон. Бул деген куралдуу күчтөрүнүн бүгүнкү күндөгү деңгээли. Ошол жакта, түштүк батыш оперативдик региондо биздин күчүбүздүн бары үчүн бүгүнкү күндө ушул жакта тынччылык, куралдуу күчтөрдүн деңгээли бүгүн көтөрүлгөндүгү. Ошондуктан баарыбызды ушул жетишкендик менен куттуктайм. Келе жаткан 25-жыл бизге дагы чоң алдыбызда маселелер турат. 1-январдан баштап ЖККУнун мүчөлөрүнүн мамлекеттеринин председательствосу бизге өтүп атат, Кыргызстанга. Бул жерден дагы машыгуу өткөзөбүз. Улуу Ата Мекендик согуштагы жеңиштин 80 жылдык юбилейдик парад өтөт. Бул дагы эң чоң бүгүнкү күндөгү алдыбызда турган чоң бир жүк. Ошону баарыбыз татыктуу өткөзүп алышыбыз керек. Андан кийинки 27, 28-майда 25-жыл ОДКБнын коргоо министрлери Кыргызстанга келет. Анын дагы чоң маселелери бар. Алар тосуп алышып, ушул жердеги заседанияны биз бийик сапатта өткөзүшүбүз керек. Күжүрмөн пландык негизинде көп машыгуулар бар Кыргызстандын ичинде, чет мамлекеттерде. Ошонун баарын, мен ишенем, биздин тажрыйбабыз да жетет. Биздин ошол жерге, ой максатыбызга жетишибиз керек баарыбыз. Ошондуктан баарыбызды, урматтуу кесиптештер, келе жаткан 25-жаңы жылыбыз менен куттуктайм. Баарыңарга кааларым элибиздеги тынччылык, үй бүлөбүздө бактылуулук, бала бакырабыздын, ушул жерде үй бүлөбүздүн, бир туугандарыбыздын, ата энелердин ошол баягы бакубатчылыгы, тынччылыгы, ушул кааларып кетким келет. Баарыңыздарга ден соолук, узун өмүр, 25-жылга жакшы маанай менен, жакшы көңүл менен кадам шилтейбиз деп ишенем. Келе жаткан жаңы 25-жыл менен куттуктайм.